Mesetilden başladım esinet uygun yaşlarım. Esirip köpeği aytarım elindin saldın saktağın. Esepte valcuğun akçemez elindin dilin satbağın. Kalkıvız tilde saktağın kança bir hulu dastanın. Enetil, men oyumça ar bir adam için ıyık bolsa gerek. Til törülgende ene sütü menen koşa gelgen til, ene üzün beşigiri menen koşa gelgen til. Bul til atabalarızdan kalgan tildi biz ene tilde kolunu bileriz. Albette men ene tilim kırgız tili. Öz men ene tilimde başka adamlar üretkendirin albette rahat alabiz. Biz üniversitemizde gelgen studentlerden köpçülük Türk tildi memleketlerden gelişet. Alardın tili bizden tilmene tekteş bolgonduktan. Tili biz tüzülüşü cağınan, başka cağınan okşuş bulunduktan biz için bir türlü cengil. Albette ayrı memleketlerimiz var. Mongolia, Afganistan, Kıtay siyahtı ülkelerden gelgen studentlerimiz var. Alardı üretici atkanda biraz kıyınçılık tuğulat başında. Anan biraz uvaktın ötüşümenin bu kıyınçılıkta sezbeyiz bile. Mistik halka çenesine de. Ergecel planetalar boyunca. Sorulardı bir inanda. Albette, men oyumça her bir insan öz nene tilinin ömür boyu tübölüktü yaşa olsun kalasa gerek. Oşallah adamlar siyaktuyla men dağı özüm nene tilimdin tübölükü kırgızlar men koşu ömür sürüşünü kalayım. Men praktikamda alsam, algaç men bul şarga kelgenimde Kırgızstan'ın negizi eletlerinde kırgız tili koldanılat, bardık çerdele koldanılat. Бирок мо борбор шаарыбызда айрым шаарларда башка тилдер колдонулуп калат, расмий тил колдонулуп калган учурлар бар. Мындан 17 жыл мурун мен шаарга келгенмин. Ошол алгач келгенимде өлкөбүздүн борбор шаарында колдонулган кыргыз тили менен азыркы абалда колдонулган тилдин айырмасы бир топ айырмасы бар. Бул жакшы жакка өзгөрдү деп ойлойм. Албетте тил ге таасир эткен ар кандай факторлор бар, экономикалык факторлор бар, маданий факторлор бар. Буларды эске алганда албетте бир аз көбүрөөк көңүл бурушубуз керек, айрыкча ушул өлкөбүздүн жарандары. Негизи кыйынчылык бир аз болуш керек, албетте бир аз кыйынчылыктар болот. Кыйынчылыксыз жашоо маңызы жок жашоо болуп калат, тузу жок жашоо болуп калат. Ошол себептен бул кесипте бираз кыйынчылыктар бар. Негизи менин ата-энем педагог болгон. Бул кесип абдан мындай менин жан дүйнөмө жакын кесип. Албетте жаш кезимде башка кесиптерди кыялданчумун. Бирок ушул университетте окуп жүргөндө ушул кесип тагдырыма буйруган экен. Ушул кесипти аркалап калдым ата-энемдин кесиби. Мында аябай жакшы жактары бар. Биринчиден жакшы инсандар тарбиялап алганга мүмкүнчүлүк бар. Коомдун өнүгүшүнө, адамзаттын өнүгүшүнө бир аз салым кошуп атам деген ойдомун. Ошол эле учурда өзүбүз дагы үйрөтүп жатып көп нерсени үйрөнөбүз. Бизде жана айтпадымбы 14 мамлекеттин ар кайсы маданияттын ар кайсы элдин өкүлдөрү келген келип окушат бул жерде. Баягы бир тил билсең бир адам, эки тил билсең эки адамсың дегендей, ошол ар бир маданияттан келген өкүлдөрдүн көз караштары, алардын коомдук аң сезими бизге сөзсүз түрдө таасир этет. Бизди башкача ойлонууга түртөт. Бул негизи эле ар бир адам үчүн өнүгүүсүнө бул жакшы шарт түзүп берет. Ар кандай пикирлер жаралат, ар кандай көз караштагы адамдар келет. Алар менен баарлашабыз, талкуулап, сырдашабыз. Телевизор көргөн адамды китеп окуган башкарат деген. Кошуласыңар, кошулбайсыңар? Кошуласыңар.
студенттер бизге келгенде жылдын башында эле бир группа, бир тайпаны түзүп берет. Ошол тайпаны биз даанышман деп коет, куратор болуп эсептелебиз. Аларды жылдын аягына чейин окутабыз. Мындайча айтканда бир жылдык өмүрүбүз ошолор менен өтөт, окуу жылындагы. Куратор болгондон кийин сабактан сырткары дагы ар кандай маселелер жаралат. Аларды сабактан тышкары учурларда дагы кездешип сүйлөшөбүз, алардын маселелерин чечкенге аракет кылабыз. Мындан сырткары ар кандай иш чараларды уюштуруп турабыз. Мисалы үчүн кайрымдуулук иш чараларын өткөрдүк быйыл. Улуттук көркөмөнөр музейине бардык. Студенттердин жакшы күндөрүндө, мисалы үчүн туулган күнүнө байланыштуу нерселерди сыртка чыгып Кыргызстандагы маданий жерлерге барып, ал жерден кыргыздын улуттук тамактарынан даамсыз иштеп. Сүмөлөк жедим, аябай жакшы. Беш пармак жедилерби? Беш пармак. Беш пармак жеген жокмун. Бүгүн жейбиз. Кудай буюрса. Кыргызстан тааныш керек. Ооба.